Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер! Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен! Мен Дорожная 3 корпус 19га келдим. Бул жактан Ырыс Алды Ынтымактын главный офиси бар, бул жакта баардыгыңар билесиңер. 3 жыл мурда Kia Rio алган болчумун выкупка. Ошол машинаны төлөп бүтүп, азыр документтерин, машинаны чыгарып, документтерин алганы келгем. Бул жакта бош машиналар көп экен. Анан менден көп эле сурап калат, кыргыздардын паркы, ишеничтүү паркы барбы арендага машина алганга депчи. Ушул паркты силерге бир сыйра айтып, рекомендация кылып кетейин. Жакшы машиналар бар экен бул жакта, кызыктуу, баалары арзан. Жылы 2024, объему канча, 1.5, по моему, турбо болсо керек. Комфорт, детский, эконом тарифте иштейт. Өтө жакшы машина, баардыгы мактап атышат. Бөлөк таксопарктарда чыгар менен эле сразу берилип кетип атат ушул машиналар. Бул паркта көп экен. Мына бир, эки, үч, төрт, беш, алты, где то бир 10 чакты машина бар экен ушундайданчы. Келип алып кетсеңер болот. 2,5 миңден, так, 200 рубль депозит, парктын комиссиясы 3%. Эгерде 2,5 миңден комфортко кымбат деп ойлосоңор силер, мындан дагы арзан комфорт класстагы машина бар экен. Мына Chery 4 Prолор тизилип турат, мына тигил жакта көрүп атасыңар. Алардын немеси, тарифи эконом, комфорт, детский. Алар болсо 2100дөн, 2100дөн арзан азыр комфорт класстагы машина жок го деп ойлоп атам. Даже эконом класстагы машиналар азыр кандай экенин билбейм, бирок мурда 2200дөн, 2000ден берилчү да убагындачы. 2100дөн берилип атат. Келип алып кетсеңер болот, арасынан тандап алып кетесиңер жакканын. Алардыкы бирок жылы 2023, алар деле жаңы машиналар, состояниясы деле жакшы алардыкы, тизилип турат, каалаганын тандап кеткиле. Эгерде жок, азыр жумуш слабый болуп атат, эконом эле машина керек десеңер, экономдагы машиналар көп экен бул паркта. Азыр именно бул жерде жок, бөлөк стоянкада турат экономдор. Мына бирөө келип калды. Ушундай Kia Riolор бар. Kia Riolор мындан жаңылары бар, эки миң немеден, 19дан өйдө, 21, 22ге чейин. Булардын баасы болсо 1600дөн 1800гө чейин. Андан кийин эгерде комфорт плюс десеңер, комфорт плюс деле машиналар бар, 3000, 2800, 3000дин тегерегинде. Каалаган машинаңарды тандап кетсеңер болот. Эме, Дорожная 3 корпус 19. Экранга диспетчерлердин номерин калтырам, ошол номерлерге WhatsAppтан жазып же прямой чалсаңар болот. Күнү түнү диспетчерлер жооп берет любой суроолорду. Комментарийлерге дагы жазгыла сурооңор болсо. Анан выкупту дагы айта кетейин, выкупка да алсаңар болот сүйлөшүп. Могу Chery 4лер берилип атыптыр азыр выкупка. Азыркы учурда айына төлөм 70 миңден экен 3 жылга. Ушуларды 1-2 ай арендага айдап, байкаштырып, эгерде жакса, алсаңар болот выкупкачы. Чем арендага төлөп жүрө бергенден көрө лучше выкупка алып койсоңор жакшы да. 3 жыл иштейсиңер, зато 3 жылдан кийин машина өзүңөрдүкү болот. Мага окшоп келип өткөзүп аласыңар өзүңөргөчү. Дагы эмнени айтсам, ошо парктын проценти 3%, депозит 200 рубль. Ишеничтүү жакшы парк. Мындай бөлөк парктардай болуп машинаны өчүрүп коюу, анан кийин эмне тияка чыгып кеттиң, бияка чыгып кеттиң деп чалып башыңарды оорута бербейт. Өзү бир айда бир жолу чалса чалат, чалбаса жок да. Выкуптун системасы ошондой. Анан кийин арендага алып иштеп көргөн жокмун, бирок аренда деле ошондой болуш керек. Бул жакта жалаң эле кыргыздар иштейт. Анан сүйлөшүп алсаңар болот да, мындай договариваться этипчи. Эми по любому кыргыз кыргыздан алган жакшы да негизичи. Жакшы адамгерчиликтүү, жакшы адамдар. Анан ошондой, достор. Бул видео менен бөлүшүп койгула, аябай сөзүм көбөйүп кетти окшойт. Бул видео менен бөлүшүп койгула, комментарий жазгыла обязательно, лайктан басып. Эгерде бул Ырыс Алды Ынтымакты, Мурасты билген адамдар болсо, уккан адамдар болсо, комментарийге жазгыла. Бул паркта иштеген болсо, жаманбы же жакшыбы, кандай плюстары бар, кандай минустары бар, комментарийге жазып, обязательно бөлүшкүлө. Эмки видеолордон көрүшөбүз, достор. Ишиңерге ийгилик баардыгыңарга. Отурайын мас болуп жытыңа. Сенин кара кара көздөрүңдөн берчү сөздөрүң мен.